Biz Almatanın arxivinin 1822 жылы төрөлгөндүгүн архивтик документтер менен тактап, ошон үчүн бул 200 жылдыгын өткөрүп атабыз. Байтек Баатыр ушу эркиндиктин, азаттыктын символу болуп калды деп айтсак болот да. Менин атам Керим, Керимдин атасы Сырымбет, Сырымбеттин атасы Абдрахман, Абдрахмандын атасы Байтек. Султандын тизгини сенде, мындан ары султанга сен бийлик кыласың. Деп туруп, мына бийликтен өтүшүн карасыңар. Кандай сөз менен, кандай жанакмай ыкмалар менен өткөн. Бул кыргыздын тарыхында ушундай феномендер көп да. Ушул Байтек өзү төрөлгөн, ушул жерде чоңойлгон айылын азыр күндө Байтек айылы деп аталат. Кыргыз элинин улуу инсаны, Чүй өрөнүндөгү Солто уруусунун акыркы башкаруучусу Байтек Баатыр жөнүндө берүүнү 29 август күнү саат 20:35 улуттук биринчи каналдан көрө аласыздар.